Günümüздün maanilүү кабарлары менен таныштырып, кайрадан Аккеме YouTube каналында кечки кабарлардын жаңы түрмөгү сиздер менен алып барган жана даярдаган Адилет Амангулов. Саламатсыздарбы? Бишкек шаарынын мэриясы таштандыларды чогултуу жана сорттоо үчүн 100 пункт курууну пландоодо. Маалымдалгандай, пилоттук долбоордун алкагында Борбор калаада таштандыларды сактоочу пункттар Жибек жолу проспектиси менен Панфилов көчөсүнүн кесилишинде, Бишкек парк соода борборунун жанында, Разаков менен Жумабек, Токтогул жана Шолпоков көчөлөрүнүн кесилишинде орнотулган. Долбоордун максаты жарандарга таштандыны өзүнчө чогултуу маданиятын калыптандыруу жана экологиялык аң сезимди өнүктүрүү, экологиялык абалды жакшыртуу жана ден соолукту сактоо, жеке компанияларды тартуу жана шаардын киреше бөлүгүн көбөйтүү болуп саналат. Белгилей кетсек, күн мурун 2 мартта Бишкек шаарынын мэриясы таштандыларды чогултуу жана сорттоо үчүн 50 пункт куруу пландап жаткандыгын маалымдашкан. Баткен районунда бир катар административдик имараттар курулат. Бул тууралуу жергиликтүү акимчиликтен кабарлашты. Курулушка Бүжүм айылынан 15 гектар жер бөлүнүп берилген. Анда кадастр, телеком, мамлекеттик мекемелери, райондук суу чарба ишканалары, үй бүлөлүк медицина борбору үчүн имарат куруу пландалууда. Объектилердин курулушун жыл аягына чейин бүтүрүү пландалып жатат. Кыргызстанда 4 марттан тарта дары-дармектерди жүгүртүүнү көзөмөлдөөнүн автоматташтырылган системасы ишке киргизилет. Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришкендей, тиркемени бардык жарандар смартфонуна көчүрүп, QR код аркылуу препарат тууралуу бардык маалыматты ала алышат. Жаңычылдык мыйзамсыз ташылган продукция менен күрөшүүгө жана дарылардын сапатын жакшыртууга жардам берет. Андан тышкары РНОКко толук көзөмөл киргизилип, медициналык буюмдардын баасын жөнгө салууга мүмкүн болот деп күтүлүүдө. Улуу Британиянын Кыргызстандагы жаңы элчиси дайындалды. Маалымдалгандай, Чарльз Гарреттин ордуна Николас Боулер келди. Элчи Боулер өзүнүн миссиясын 2023 жылдын июнь айында баштамакчы. Ал бул убакка чейин Киевде Улуу Британиянын элчилигинде программа бөлүмүнүн башчысы болуп иштеп келген. 2015-2017 жылдары Кыргызстанда эл аралык өнүктүрүү департаментинде кызмат аркалап, директордун орун басары жана милдетин аткаруучу болуп келген. Айыл чарбасын каржылоо 11 долбоорунун алкагында фермер дыйкандарга 3 миллиард сомго жеңилдетилген насыя берилет. Бул тууралуу Айыл чарба министрлигинен кабарлашты. Аталган сумма былтыркыга салыштырмалуу 1 миллиард 600 миллион сомго аз. Ведомстводон билдиришкендей, бул жылы кредит берүү шарттары дагы өзгөргөн. Каражат мамлекеттик банктардан гана берилип, мал чарбачылыгы жана өсүмдүк өстүрүү категорияларына гана каралат. Айыл чарба продукцияларын кайра иштетүүгө насыя берүү токтотулду. Белгилүү кыргыз балбаны Акжол Махмудов менен орусиялык балбан Роман Власов коңшу Казакстандын Алматы шаарында беттешет. Мындай маалымат Поддубный лигасынын уюштуруучулары тарабынан белгилүү болду. Бул күнү аталган лигада 10дон ашык өлкөнүн мыкты делген балбандары кескелет. Ал эми Акжол Махмудов менен Роман Власовдун беттешин негизги беттеш катары өтмөкчү. Токио 2022 жайкы Олимпиада оюндарынын чемпиону орусиялык балбан Муса Евлеев Махмудов Власов беттешин бүткүл дүйнө жүзү күтүп жатканын баса белгилейт. Бул эки балбандын беттешин өткөрүү үчүн 2021 жылдан бери сүйлөшүлүп келгенин маалымдашат. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы 20 жашка чейинкилер Азия кубогундагы биринчи оюнда жеңилип калды. Бул тууралуу Кыргыз футбол союзу маалымдайт. Белгилүү болгондой, алгачкы беттеште спортчулар Сауд Аравиялык футболчулар менен кескелген. Анын жыйынтыгы менен 0-1 эсебинде утулуп калган. Өлкөнүн курама командасы тайпалык этаптын алкагында дагы 2 беттеш өткөрөт. 6 мартта Япониянын курамасы менен кескелсе, 9 мартта Кытайдын футболчулары менен оюн талаасына чыгышмакчы. Азия кубогу 1 мартта Өзбекстанда башталган. Мелдеш 18 мартка чейин уланат. Ага 16 команда катышып жатат. Paris Saint-Germain клубунун чабуулчусу Лионель Месси карьерасын Европада эле уланткысы келет. Массалык маалымат каражаттары жазышкандай, футболчу Аргентина, Сауд Аравия жана башка өлкөлөрдөн түшкөн сунуштарды карабайт. Буга чейин Мессиге америкалык Интер Майами жана саудиялык Аль-Хилал кызыктар экени айтылган. Эске салсак, аргентиналык ПСЖга 2021 жылдын августунда өткөн. Ага чейин ал Барселонада 18 жыл ойногон. Күнүбүздүн маанилүү делген кабарлары мына ушулар болду. Аккеме YouTube каналына катталып, күндүн маанилүү делген жаңылыктардан биринчилерден болуп кабардар болуңуздар. Лайк басканды унутпай, башкалар менен бөлүшүңүз.